Ayalına gelip jürgön koşunasın bıçıp salgan jaran. Tüptö jol kırsığınan 3 adam kaza oldu. Jurnalist Gülcan Şeripbaeva 48 saatka kamaldı. Alda ушул жана башкалар болот, салматсызбы? Karakol Tüyp Ananyevauna yolunda 3 adamdın ömürün algan yol kırsığı katталды. Oblustuk yol kıymılının kovsuzduğun kamsızdoo bölümünün rastaşkanday kırsık 16 noyabrda tanga mal bolgon. Volga unasının aydoochusu algach jılkını andan keyin yol jegindeki bakты süzgön. Автоунаадагы 2 жүргүнчү ошол жерден аут болуп, айдоочу Tüyp райондук ооруканасында жан берген. Балбайдан күмбөзгө жетпей каракулдар жылкы сүзүп машина мына жака жабышып калды. İşler ne yaptık? Skoru böyle olsa çalpa olacak. Skoru pazarka. Hayvalar varsa. Karıcık işler ne yaptık? O Türkan'da. Yakta da öykü çatat dedi ayağlı üzülüp et toksetin. Masinde uzak yüküp et tuza. Özüyle jarabaya kaptırdı. Te yol, çılkı, yolun ortasında zırt, bayık ağlı açıldı. Жоска кадаптыр карагылас жүлүп кеттир баш. Айылдын четинде кимдин жылкысы? Мас жүрөгү таякта жатат. Жакшы жок. Машина таякка барып өрттөнүптүр. Эки киши каза болуп калды, бирөөсү оор дейт азыр. Саламатсыңар Аксаранын тургундары жана меймандары. Ben Aksuri ben yol kovsuzluk kısmına bölümdesinin başçısının insanına ölçüştük edin. Ceyiklerinde malların ardı karolsuz kaldırmanın sırana mankeni, şu kesbetine çoğun çoğun yol kırsıklar olup çatıp, cana dinelerine de tarakat alıp jaranlarını bu kanalda kaydırıldı. Şunun negizinde akım yüzünün keskemesi çıkan, şunun negizinde tüm kısım reyitler aynı kutu aynı başlarına cümdüzüp, yol kovsuzluğun malları kaldı. Hattı çarılar gördü. O sosyal tüm daha uzun sizlerden sonra maldarın ardı karolsuz hattı Милиция маркумдардын баары Tüyp районунун тургундары экенин билдирди. Экспорттолуучу товарларга мыйзамсыз сертификат берип, айрым ишканаларга салыктан качууга шарт түзгөн деген шек менен соода өнөр жай палатасынын Баткен жана Ош облустук бөлүмдөрүнүн жетекчилери кармалды. Маалымат калайык, алар акчалай сыйлык үчүн көмүрдү экспорттоо менен алектенген ишканага килограммы 10-12 сомду түзгөн көмүргө 1 сом 1 сом 50 тыйын деп көрсөтүлгөн жасалма сертификат берип келишкен. Тинтүү иш-чараларынын натыйжасында ишке тиешелүү документалдык материалдар 28 000 АКШ доллары, 1 million 997 000 сом жана 99 000 рубль печаттар жана кыймылсыз мүлк документтер табылып алынды. Өзгөндө 44 жаштагы жаран айылдашы мамыга байлап бычып салган. Окуя Куршап айылында болгону кабарланууда. Анда бул ишке барган адам анын аялы менен жыныстык мамиледе болгон деп шектеген. А? Менин көтлөн кескесин сатат. Менин көтлөн кескесин. Шу бойдон иш керек эле да. Шунда болуп калбайбы деп. Деди. Менин көтлөн кескесин. Жидара жөнөсү. Ана шарка болду мен.
Sen başında öyle işler yapıyorsun. Zaten biraz. Benim kötü ne elçesi ben patom. İyi mi lan? Şu seni sezer. Sana şu geri gözü. Beni en kötü sıkıcı. Boşun uydan işkereyle de başında. Фактыга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин 130-беренеси менен кылмыш иши козголуп, шектүү камакка алынды. Ал эми жабырлануучу ооруканага жаткырылды. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып Bölüşünüz bol menen siz objektivdüü malumattardı jayıltuğa kömüktöşkön bolasız. Jurnalist Nazar News saytının ээси Gülcan Şeripbayeva 48 саатка камалганын жакындары билдиришти. Ага массалык башаламандыктарга чакырык жасоо айыбы тагылды. Иниси Майрамбек Каримов журналисти УКМК кызматкерлери 16 ноябрда ал иштеген кеңседен алып кеткенин айтты. Şeripbayeva акыркы кезде соц тармакта бийликти сындаган билдирүүлөрдү жазып жүргөн. Ошондой эле ал Райымбек Матраимовду колдоп жүргөнү белгилүү. УКМК Şeripbayevanın кармалышы тууралуу маалымат бере элек. Садыр Жапаров бүгүн 17 ноябрда Японияга расмий сапары менен барды. Токиодогу император сарайында мамлекет башчысы жана биринчи айым Айгүл Жапарованы Япониянын императору тосуп алды. Сапар алкагында Садыр Жапаров Япониянын премьер-министри, парламент төрагасы жана Япония эл аралык кызматташтык агенттигинин бир катар жетекчилери менен жолугуп, эки тараптуу документтерге кол коёт. Бүгүн 17 ноябрда Панфилов районундагы Кайыңды айылында УКМКнын жаңы имараты ачылды. Иш-чарага УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Жаңы имарат бардык заманбап талаптарга жооп берип, керектүү жабдуулар менен камсыз болгон. Ташиев мамлекеттик кызматкерлердин арасындагы коррупция, уюшкан кылмыштуу топтордун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюу, террористтик уюмдар менен күрөшүү тууралуу кеп козгоп, калкты сак болууга жана ар кандай салттуу эмес агымдарга аралашпоого чакырды. Аптанын ушундай кабарлар менен Жыйынтык Тайм көрүшкөнчө аман туруңуз.